Ассалам алейкум, жылкы көрөрмандары, урматтуу мекендештер! Бүгүн 13-май. Степной деген айылдан үч тай сатууга чыкты. Биринен өткөн, бири келишкен. Шеп, мына кара тайдын жашы канча? Жашы 1 жаш. Жашы 1 жаш жаныбар, машалла. Кличкасын эмне деп аттыңыз? Лексус. Лексус жаныбарына. Бунун породасы кандай болуп калат? Местный. Жашы 1 жаш, местный порода. Бир жетелебейсизби узунураак, кандай дейсиз? Чу, жаныбар, мына жетелеп да көрсөтөйлү. Узун узун кое бериңиз. Мына баскандарын да көрүңүздөрчү жаныбардын. Мына Лексустар, жетелеп да көрсөтөлү. Чу, жаныбар, мына баскандарын да көрүңүздөр. Жаныбардын мына баскандарын да көрүңүздөр. Эми мен жакыныраактан буттарын көрсөтүп коеюн, тазалыктарын ушундай кармап туруңузчу. Мына артыңкы эки бутак, астынан бир бутак, омуроосу, туяктары бир аз өсүп калыптыр. Мына жаныбар, жылкынын породасы местный дедиңиз, а? Местный. Местный жылкы. Эми баасын баягындай кеми бар дебей, магазин цена кылып туруп эле болор эле баасын айтсаңыз. Баасын айтыңчы эми, баасын. Биринчи номер. 40 000. Баасы 140 000 сом, биринчи номер. Азыр эми экинчи, үчүнчү тайлар чыгат, байкап туруңуздар, туугандар. Байкебиздин экинчи номер тайы чыгып калды. Бул ала түстөө экен. Бул апачиби же алапар деп коебу? Апачи дейсиздерби сиздер деле? Апачи. Апачи. Апачинин жашы канча бунун? 1 жаш бул да. Бул дагы 1 жаш экен, апачи жаныбар. Ушундай эле кармап туруңуз. Бунун породасы кандай? Породасы бунуку деле местный. Местный жылкы. Бул биринен өткөн, бири келишкен жакшы тайлар экен. Ошондой кармап тура бериңиз. Бул апачинин азыр мен жакыныраак барып буттарын да көрсөтүп коеюн. Апачинин астынан барып мен сиздерге буттарын көрсөтүп коеюн. Мына туяктары, буттары таза экен жаныбар. Көздөрү, кулактары жакшы. Апачинин ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы, жеп ичиштери жакшы. Мындан да Лексус жаныбар нары бери ойноп жүрөт. Бул апачи жаныбар. Бунун бою канча дедиңиз? Бунун бою 1,53. 1,53. Эми 1,50 деп койсок деле болот экен, 1,50ден жогору да. А тиги караны сурабай калыппыз. Каранын бою канча? Аныкы деле ошо 1,50 жогору чыгабы? 1,50дөн жогору. 1,50ден. 1,53 чыгат ал. 1,50ден жогору, 1,50 чыгат экен. Астыга түз жетелеңчи жаныбар. Чу чу. Мына баскандарын да алыстан карап коюңуздар өзүңүздөр. Мына 1 жаштыктай апачи. Апачынын негизи баш түзүлүшү бир аз башкачараак экен. Бул кочкор баштай деп болуп турат экен негизи түзүлүштөрү. Бунун баасын айтың дагы, үчүнчү номерди көрсөлү. Баасы канча бунун? Бунун деле баасы 140. Баасы бирдей эле, 140 000 экен, э? Тайлары үйрөтүлгөн эмес, а? Жок, үйрөтүлгөн эмес. Бунун баасы да 140 000 сом болду. Эми үчүнчү номерди карап туруңуз. Үчүнчү номер, bunдан дагы жакшы тайлар чыгат экен азыр. Туугандар, үчүнчү тай чыгып калды. Бул дагы кара түстө, артыңкы эки бутак. Капталга жетелеп коюңуз ылдыйраак, мына элге дагы толук көрүнсүн турганы. Ошол жерге кармап туруңчу. Мына кашкасы өзүңүздөр көрүп тургандай, точка кашкасы бар. Артыңкы эки буту ак экен жаныбар. Мына, туугандар, так, кличкасын эмне деп аттыңыз бул үчүнчү тайдын? Европа. Евро, Европа. Өзү байке ушинтип атап коет экен негизи. Бул а евро, а е деген тамгасы да бар экен, жаңы табро экен бул жагы. Бул жаныбардын жашы канча бунун? 1 жаш. 1 жаш. Бою канчага барат? Бою 1,50. 1,50. Бул местный эле жылкыбы? Бул да местный баардыгы. Баары жогу эле өзүбүздөгү местный жылкылар, а? Ушундай кармап тура бериңиз. Эми мен азыр асты жагына барып, астын дагы көрсөтөйүн. Урматтуу көрүүчүлөр, кашкасы моундай, точка кашкасы бар. Буту, колун өзүңүздөр көрүп байкап коюңуздар. Мына омуроосу бул арттын куту, астыңкы куттарын жакшылап коюңуздар. Бул жагында е деген тамгасы бар экен. Байкебиз тавро дейт негизи, тавробу, тамгабы, кыскасы, басып коюптур. Мына алыстан да көрсөтүп жатам. Жаныбарды гана бир жетелеңчи, бир көрүп коелу. А, жаныбар курч жылкы экен, а? Бул сиз азыр как шөптү эле кармап отурасызбы же көккө кое бердиңизби? Аралаш. Аралаш. Көккө койсо боло берет уже. Негизи диникте эле кармалып турат экен. Мына бул жаныбардын баасын канчага коесуз эми, видеону узартпай? Мунун баасы 130. Бунун баасы 130 000 сом, а? Тайларыңыз негизи мыкты экен. Баасы 130 000 сом болду, евро. Евро, Апачи, Лексус, үч тай болду. Степной деген айыл, Бишкек шаары. Төмөндөгү экрандагы номерлер 24 саат иштейт, чала бересиздер. Мына видеого класс басып коюңуздар.